Шайыр жигиттерден турган Агыргы Сити Тамашоо командасы 2008 жылы 5 октябрда жарык дүйнөгө келген. Дал ушул күнү топтун жигиттери команданын мүчөсү Улукбектин туулган күнүндө чогулуп калышкан. Команданын түзүлүшүнө капитан Эрмек Талайбековдун салымы зор. Биз өзүбүз 2008 жылы пайда болгонбуз. Ал биринчи сезон болчу. Биринчи алгачкы оюнубуз 1 ноябрда болгон. Бирок биз 5 октябрды команданын мындай туулган күнү деп эсептейбиз да. Негизи биз кичинекей кезден бери доспуз. Баарыбыз Агыргөдө жашайбыз. Бир көчөдө жашайбыз десек деле болот. Бирик алабыз эле мындай эле көчөдө жашайбыз. А так баарыбыз Агыргөдө жашайбыз. Тамашоо лигасында Агыргө Сити командасын Кыргызстандын эң маданияттуу жеринен келген команда деп аташат. Өздөрүн алар Кыргызстандын чындыгы мекенчилдери деп эсептешет. Чынында Бишкектин Агыргө жаңы конушунда эки таанымал патриот бар. Бири Балбан Руслан Түмөнбаев, экинчиси Агыргө Сити командасы. Урматтуу туугандар, биздин команда менен таанышып кетсек, бул менин биягымда отурган Самат, бул эң акылайдын ролун аткарат. Актан акылайдын ролун аткарат. Мен Такайдын ролун мен аткарам. Ошондуктан бул эң абдан биздин жакшы балабыз десе адашып кетпейм. Бул постоянно разминкаларга эң жакшы жоопторду таап жакшы бала да, кыйын бала. И лапочка. Мен эми командабыздын дагы бир мүчөсү менен тааныштыра кетейин. Мунун аты Азык. Акырын эми ага. Командадагы баягы эң таланттуу бала деп айтсам жаңылышпайм. Себептеринде биздин командада баягы көбүнчө видеолорду, монтаждарды ушундай көп-көп баягы сонун нерселерди көп жакшы өзүн аябай мындай сонун идеялар менен бизге көп салымын кошот. Эрмек Талайбекович, бул бизде командада капитан өзү, команданын деген түзгөн ушул бала таланты аябай жакшы. Өзү бул немец, кыргыз, орус, англис тилинде мыкты сөгүнгөн бала. Жана бул деген политехте кыргыз герман факультети. Кыргыз герман факультетинде окуйт. Бул биз жаратып жүргөн образ Кереметкөчтөгү сонун Такай деген образды жаратып жүргөн бул Исаков Элназар. Бул абдан кандай десем мындай бул абдан өзү сулуу бала да. Анан бул абдан мындай страшный бабник деп коем мен муну эркелетип страшный бабник деп. Себеби мунун кыздарынын баары страшный. Өзү красавчик, өзү кыргызский гуджимпе деп коем. Командадагы эң мыкты оюнчу. Эң мыкты оюнчу бул Эсеналиев Эмин. Муну деген чоң атасы койгон атынчы. Бирок мунун аты башкача болчу, секси болчу да атычы. Секси деген англисче болуп калат деп анан сексибек деп койгон да атын сексибек. Бул өзү көрсөңөр мына борчик телосу эле кебетеси сүрдүү. Кыздар менен жакшы тил табышат, бүт көп тил билет. Достор, бизде негизи командада 6 бала бар. Биздин 5-өөбүз менен эле тааныштыңар. 6-сы азыр жок болуп калгандыктан сүрөтүн алып келгенбиз. Мына бул кагаздын бети аппак турат. Негизи ал баланын бети өзү аппак. Ошон үчүн көрүнбөй калган. Ушул аппак баланы көргөн билгендер болсо бизге айтып койгула. Срочно издеп жүрөбүз. Чалып койгула. Кыргыз тили кыйналып кабар алган эч ким жок алдан тайып турганда Тамашоо лигасы ортого чыгып жөн гана сүйлөп койбостон тамашаларын кыргыз тилинде чоң сахнага алып чыгышы кыргыз кыял жаштарды кыргыз тилине болгон көз караштарын өзгөрттү. Ал эми Агыргы Сити командасы тамашаларды нукура кыргыз тилинде даярдашып сахнадагы атаандаштарынан айырмаланып турушат. Негизи Кыргызстанда көбүнчө негизи баягы кыргызча ойнош керек. Албетте биринчи максат кыргыз тилине өнүктүрүш керек. Орус тили баягы орусча айтканда мындай дополнительный жөн турган элди күлдүрүү оңойго турбайт. Анткени кээ бир адамдарды чымчылап кытыгыласаң да күлдүрө албайсың. Бирок Агыргы Сити командасы сөз менен эле курч маанидеги тамашаларды ойлоп таап элди күлдүрүп келишет. Командандын фишка тамашасы бул Керемет Көчтөгү Актан, Акылай жана Такайдын образын чагылдырып жаргон менен сүйлөгөн тамашасы өзгөчө белгилүү болгон. Чоң кыз өлө билет экенсиң, таанышып албайбы? Да ладно, шарт этпей калчу, менин атым Акылай. Актанчик! Очень приятно. Ой, кандайсың, взаимно. Тамашоо балдар, эшек кандай? Танышып алгыла. А, эшечкабы? Сулуу кене? Актан,
Мен дагы жаңы фишка таппадымбы? Кандай? Да, кылай десең. Да, кылай. Да, да. Да, бирөө бар. Не? А, кылай десең. А, кылай. Ага. Мурун күнгөнү жакшы келе, кылай. Tamasha köy jigitler bizdin mayık uçurunda da tamaşalardı oylop taap, özör gana oynobostan parkta es alıp jürgön kız jigitlerdi da tamaşalap, körgön jandın boorun ezip, talantların dagı bir jolu dalildep ketişti. Azır alardın ayrımdarına köngül bursa. Dostor, urmattuu mırzalar, kırgızın mırzaları, men sizlerge azır kız menen kaytip tanışıştı üretim. Kettik. Salamaspı. Salamaspı. Kandaysın. Alsanız gelin, süle şöyle. Tartodap kişine emek berip konuşayım, kaçıp etmeyiniz uyakta olay. Salamaspı, sizin adınız kim? Ajan. Ajan, benim adım Emil. Ben işte jantan beri sizde kırap, şunday bir, sizge aşık olup sizde süyüp kaldım. Abdan mınday, sizin gelbetinizde görüp alıp, abdan, men jürüğüm başkaça soğup, mına jürüğümde karmak görünüzce. Gördünüz mü jürüğüm anday soğuk atap menene. Karanızca, siz otaspı? Hem geniniz men sizin jürüğünüzde karmak görünüzce. Ama? Karmaş gerekti. Ne oldu belki? Tuuuyum. Ne olmak öyle, süyüp kalın. Bas sür, baş kazın tamamız. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Dost, geçip koyayım mı? Sunkar, meyak kalıp durmayayım ya. Meyak ben sülüş olayın için. Azay, bir üç minut be. Az. Ama, teyit yakor, konfet çekilsen azay. Atınız kim? Aygül. Gördüğünüz mü, ben gelgende muzikada, kanday muzika gitti. Мен атым Эмил. Мен сизди бияктан бери көрүп, сизге ашык болуп сизди сүйүп калдым. Бир кандайдыр бир нерселер мындай бирдеме болуп жүрөгүмдө башкача согулса, жүрөгүмдү кармап көрсөңүз мына. Сезип атасызбы? Жүрөгүм кандай согулат? Келесе мен сиздин жүрөгүңүздү кармап көрөйүнчү. Бул да болбой калды. Бас жүр, тиякта башкасын чечинде. Чоң кыз, чоң кыз. Алло, сан чоңгыз. Түшүнүп атасыңбы мени? Чоңгыз, чоңгыз. Алло. Түшүнүп атасыңбы мени? Брат, брат. Алло, брат. Уксаң? Түшүнүп атасыңбы? А, давай, давай жолго алыш. Шайыр жигиттер Агыргөө криминалдык район, борчиктер деген темада тамашаларды көп даярдашканы менен өздөрү борчиктерге деле көп окшошо беришпейт. Бирок командадан Эмил чычалай кеттиби айтор суроого төмөнкүдөй жооп алдык. Борчиктерге окшойбуз. Мен мисалы борчикмин. Же текшерип көрөлү. Башкасычы. Башкасы эме? Мен деле окшойсуз. Башкасы шахмат менен машыгат да. Алемчилерге ушул материалдык жактан жардамдарды ким беришет? Спонсорлоруңар бар. Материалдык жактан биздин мал абашчыбыз бар, порталына деп коет. Лариса, сиз Садыгалиева Лариса же, бизди абдан колдойт. Жана ошондой эле биздин ошо Агыргөөдөгү тургунубуз, жердешибиз Валиула деген, Володя деген бир байкебиз бар. Татар улутунда байкебиз. Бирок кыргыз тилинде абдан жакшы сүйлөп, баягы патриот киши бизди колдоп жүрөт. Баягы чоң айыл өкмөт же болбосо дагы бирдеме деген ишкана бизди колдогондор азырынча боло элек. Колдобой койгондор да. Агыргөө Сити командасынын жалпы сыйлыктарын айтсак, 2009 жылдын 2-чи сезондун ачылыш фестивалында эң мыкты тамаша наамын, 2009 жылы 1-чи жайкы фестивалда 3-чү орундун, 2010 жылы жазгы музыкалык фестивалдын эң мыкты командасы, эң чоң жеңиши 2011 жылы 3-чү сезондун чемпиону аталып кубокту жеңип алышты. Кыргыз юморун өнүктүрүп, жашообузга шаң кошуп, маанайыбызга жылмаюу тартуулап келе жаткан Агыргөө Сити командасынын мындан аркы чыгармачылык жолуна чоң-чоң ийгиликтерди кааламакчыбыз.